Маң таң достор, бүгін мен сіздерге бұрыштарға қаршы массажды көргіз берем. Достор, массажға арналған атайын майлар бар. Ошону менен колдонсоңуздар болот. Массажды кылганда ар бир кыймыл аракетибизди 5-5 жолудан кайталайбыз. Улдыйдан карай өйдөгү беттин терисин тартабыз. Бул массаж майда бырыштарга жана лифтинг кылууга беттин терисине таасир этет. Массажды 15 минут кылабыз. Бир жумада 2 жолу кылууга зарыл. Массажды түнгө карай жасашыңыз керек. Менин кеңештерим сиздерге пайдалуу болду деп эсептейм.